Ana kazino bul negizi ооруп экен да. Бул ооруп калган адамды казинодон куткарыш өтө кыйын экен да. Бул жанагындай алкоголизм сыяктуу эле кирип кетсе, наркомания сыяктуу эле өтө кыйын экен. Ошон үчүн канча жыл болду? Бир 10 жыл болуп калды окшойт бизде казиного жалпысынан бөгөт койгонуна. Сонун болуп калды да. Тажрыйбалуу көптөгөн таза сонун жаштарыбыз бар. Бирок эмнеге барып ошол ШШФ-ка кадрыбыз такалды мен эч түшүнбөй калдым да. Аткени көптөгөн жаш кыргыз балдар, кыздар бар. Таза, тажрыйбалуу, дастан болуп, каалаган заводду иштетип кете турган жаштар бар, бирок негедир бийлик ошо эски, аты булганган, аты ошо коррупция менен ассоциация болгон адамдарды кадр катары алып атат. Эми биз билебиз да, Кыргызстанда жеке ишкана тез эле бутка турат, оңолот, өсөт. Мамлекеттик ишканалардын өнүп өскөнүн 30 жылдык тарыхта жок. Бир дагы мамлекеттик ишкана жок. Саламатсыздарбы. Биздин студияда мейманда коомдук саясий ишмер, экономист Элдар Абакиров. Биз бүгүн коомдогу маанилүү саясий экономикалык маселелер боюнча сөз козгойбуз. Берүүнү мен Айгүл Бакиева алып барам. Элдар мырза, студияга келип, маек берүүгө студияга келгениңизге ыраазычылык билдиребиз. Сизден ушул азыр болуп аткан маанилүү маселелер боюнча маектешели. Мына жакында казино боюнча маселеси көтөрүлүп парламентте талкууланды. Анан бир топтору аны жактап атат, бир топтору каршы болуп атат. Сиз ошол каршы болгондордун арасында экенсиз дагы. Эмне себептен ошол каршы чыгып атасыз? Ошону жөнүндө айтып берсеңиз. Саламатсыздарбы? Сиздерге рахмат. Айгүл айым ушинтип интервьюга чакырганыңыздарга. Эми ал жерде эки себеп бар. Биринчи себеп, эми өзүм адам катары кээ бирлер айтат, сен мусулманчылыкка такап атасыңбы депчи. Маселе мусулманчылыкта эмес, негизи эле адамдын ден соолугуна, психологиясына, билбейм, чөнтөгүнө зыян алып келген бул чоң тармак. Мен жеке өз жашоомдо эле ушу акыркы 10-15 жылда бир эки тууганым, анан эки досум араң-араң кайра өзүнө келишти да. Канча балдары ошо ата энеси ажырашкан, эми баары казинонун себебинен. Анан казино бул негизи ооруп экен да. Бул ооруп калган адамды казинодон куткарыш өтө кыйын экен да. Бул жанагындай алкоголизм сыяктуу эле кирип кетсе, наркомания сыяктуу эле өтө кыйын экен да. Ошон үчүн канча жыл болду? Бир 10 жыл болуп калды окшойт бизде казиного жалпысынан бөгөт койгонуна. Сонун болуп калды да. Эми анан арак ичкен, билбейм, мындай кишилер билет да, мындай жүрсөң жүрө бересиң, анан килейген жазып турса, мына билбейм, бул жерде көп арак тазалат же бул жерде мына казино деп турса, ичи ойгонуп башкача болуп булар оору күчөйт да. Азыр көмүскөдө казинолор бар деп угам, бирок каякта экенин эч ким билбейт. Аны мындай өтө тымызы бир билгендер болбосо, коомдун көбү билбейт да. Менин боюмча ушул эле ситуация жакшы. Бул жок дегенде Кыргызстандын бир үй бүлөсүнө зыян алып келип, бир үй бүлөнү талкаласа, ошон үчүн гана жок дегенде ачпай эле коюш керек казинону. Жалпы оюм ушундай. Анан экинчи себеби ал экономика жагы дейт. Эми экономика жагы дегенде $20 миллион бюджетке алып келиши мүмкүн дейт да. Ошондой аргумент берилип атат. Мен Кара Балтада Жунда заводу бар, ал бюджетке 2.5 миллиард сом төкчү. 2.5 миллиард сом бул $30 миллиондун тегерегинде акча. Биз казинону ачкыча Кыргызстанда ушинтип канча үй бүлөлөрдү талкалап, эми ал жерде чет элдик гана жарандар ойнойт деп атат, бирок мен ал нерсеге ишенбейм, анткени Кыргызстанда бир 500 миң адамдын российский паспорттору бар жана башка, ал болмогон эле сөз. Караганда Жундан иштетсе көбүрөөк пайда тийет. Ал жерге 1000-2000 адам жумушка орношот, бюджетке 2.5 миллиард сомдой акча түшөт, импортозамещение болот. Ошондой долбоорлор менен алек болсо, өкмөт, бийлик менин оюмча жакшыраак болот да. Кыргыздар Россиянын паспортун алып алган менен келет, кетет, бул бир. Анан экинчиден охранада турган кишиге $50, $100 берип койсоң киргизе берет, ал карабайт.
çet элдиксин би, жергиликтисин би, алар акча табыш керек. Анан үчүнчү чоң көйгөй казинодо көптөгөн акча ошо кир жуугуч машина катары көрүнүп колдонулат. Отмывание денег деп коет. Наркотиктен тапкан акчаны, банки заттан же бир коррупциядан тапкан акчаны казинодон барып утуп алдым деп актайт. Бул мындай айтканда Кыргызстанда кир жуугуч машина катары кабыл алынып калат. Анан казино бар өлкөдө жанагы бандитизм, сойкулук, ошого окшогон жаман тармактар да катуу күчөйт да. То есть жалпысынан бул коомго зыяны өтө көп да. Ошондуктан 10 жылдан ашып калды, казино жок өлкөдө жашап атабыз. Сонун. Эми ошол парламенттен булар каршы чыгып токтотулат деп ойлойсузбу? Эми айтыш кыйын. Эми азыркы көрүнүш мен билгенимен депутаттын көп эле каршы. Бирок мындай айтканда бийликке жок дей албайт жашат окшойт да менин байкашымча. Ал турган жана депутат Малеев жеңил банки заттарындагы пайдаланууга уруксат бериш керек деп айтып чыкты го. Эми өкмөттүн азыркы жакшы долбоорлору бар мына. Кытай, Кыргызстан, Өзбекстан темир жолун салыш керек. Көптөгөн ГЭС-терди салыш керек. Билем, креативдүү экономиканы өнүктүрүш керек. Менин оюмча энергияны убакытты ошого коротса жакшы болмок. Анан кайдагы бир казиного, анан бир болбогон диндеги сөздөрдү өзүн актарыш үчүн бурмалап башкача сүйлөп анычы. Эми ал жалпы коомдон андан мындай нааразы кылып атышат да коомдочу. Анткени биз 80-85% мусулман өлкөдө жашайбыз. Мындай өлкөдө жанагынтип бурмалап, жанагынтип сүйлөгөнү менин оюмча эч туура эмес. Трибунадан, элдин атынан. Эми бул мен совет учурунда уккам, ушул түштүк тарапта адамдар орозо кармаса, күчкө салып орозосун бузчу экен да. Баарына суу ичирип, тамак жедирип күндүзчү. Анткени динге каршы күрөш болгон. Эми албетте бул мамлекет, бул мыйзам акыры чечилет го, бирок мен каршымын. Ал жагынан позиция ушундай да. А жана башка казино иштеген мамлекеттерде баягы өсүп атат, өнүгүп атат, ал жактарда дагы иштеп эле атат деп деген мисалдар да айтылат атышпайбы? Эми Казакстанда мен билгени менен эки шаарда уруксат бар. Капчыгайда Алматыдан бир 60-70 километр жердеги мындай шаарча кичинекей эле. Ал Чолпон Ата сыяктуу жер деп койсок болот, бирок Чолпон Атада деле жок эртечи мындай өтө эле кичинекей бир суу сактагычтын жээгиндеги бир эс ала турган жерге казиного уруксат берип койгон, могу тамчы сыяктуу болуп калат го дейм. Анан ар жакта бир Щучинск деген шаар бар, ошо Астананы араак бир тоже бир араак бир жерде кайерге да адам оңой менен барбайт. Ал ошо кичинекей шаарларды бир жагынан көтөрүү максатында, жумуш орун түзүү максатында анан катуу кумарпоздор, оорулар ошол жака барып акчасын коротсун деген максатта түзүлгөн да. А бизде могу башка шаарларда эле эмес, аймактарда дагы ачуу жөнүндө сөз болуп атат да. Мисалы ушул райондорго чет мамлекеттегилер барабы же ушул жана сиз айткандай Россиянын жарандыгын алганын эле биздин жарандар кирип алабы? Эми биз коррупция индекси боюнча өтө жогору мындай төмөнкү орундарды ээлеген өлкөбүз. Демек коррупция бизде бүт жерде бар. Ал мыйзам иштебейт, ал жөн эле сөз болот. Чет элдик жарандар деген ал жөн эле сөз болот. Иш түрүндө каалагандар кирип эле ойнойт. А жана сунуштарды бергиле дегенде этнотуризм, экотуризм, медициналык туризмди өстүрүү жөнүндө сунуш берип атышат да. Бул маселелерге кандай карайсыз? Ушул бизде өнүктүрсө болобу ошолорду? Албетте, аны толугу менен колдойм. Менде тааныш врачтар бар, алардын 50-60% клиенттери сырттан келип дарыланып кетет. Тиш доктурлар, пластикалык хирургдер, жакынкы Казакстан, Өзбекстан эмес да, Германиядан бери келип операция кылып кетишет. То есть ал жагынан албетте билим берүү туризми эми көрүп атабыз азыр. Бишкек, Ош, башка шаарларда бир 20 000 жакын студенттер окуйт. Индиядан, Пакистандан келип окушат. Алар $100 миллион өлкөнүн экономикасына калтырып кетип атышат. Бул абдан жакшы нерсе. Анын аркасы менен университеттер ачылып атат. Мугалимдердин тажрыйбасы көбөйүп атат. Анан алар жашаган гостиницалар бар, үйлөр бар, клиентке айланып атат. Анан медицина тармагындагы жалпысынан
İlim dengeli de ösü otatan arkası mine. Yani investisiya bolup otat. Bul tarmakka laboratoriyalar açılıp otat, balницалар açılıp otat. Al jakşı nerse. Сиздерде ошо региондордогу экономиканы өстүрүү боюнча мында кыдырып жүрөсүз, мурда да ушундай сунуштарды айтып аттыңыз эле. Ушул боюнча жылыштар барбы? Азыркы учурда жок. Азыркы учурда бизде Кыргызстанды экономиканы куткарып аткан азыр эки фактор бар. Бул биринчиден бизде демография өсүп атат жылдан жылга. 100 миңден 150 миңге чейин бала төрөлүп жыл сайын биздин эми саныбыз өскөн үчүн адам саны көбөйгөн сайын потребление деп коет өсө берет спрос. Ошон үчүн экономика ошонун күчү менен мындай ылдый кетпей, даже кризистерде эле бир аз 1-2-3% деген өсүш көрсөткүчтү көрсөтүп атат. Экинчи жагынан миллионго жакын мигрантыбыз, ошолор акча былтыр рекорд болду, 2.7 миллиард доллар жиберишти өлкөгө. Ошонун күчү менен экономика өсүп атат. Бирок азыр эми көрүп атабыз, Россияда болгон окуяларды, мигранттардын кирешеси азайып, жумушсуздук күчөп Россияда өзүндө. Анткени биздин мигрант эмес, орустардын өзүнө азыр жумуш табыш кыйын болуп баратат күндөн күнгө. Бунун баары негативдүү таасир этип атат. А региондордо болсо универсалдуу тармактар бар, ар бир региондо мындай ишке ашыра турган. Бул туризм, анткени Кыргызстандан жалпы эле табияты кооз, лейлек болобу, көл болобу, талас болобу, бүт жерде мындай көрө турган тоолор бар, дарыялар бар, көлдөр бар. То есть туризм тармагын, бирок ал жакка инфраструктурага инвестиция керек. Эми көлдүн инфраструктурасына кыйла эле акча салынып калса, башка областтарда инфраструктура бир аз алсызыраак да. Мындай температура картасын карасаңыз деле Орто Азияда биз тоолуу регион болгон үчүн бизде ар дайым салкынраак. Ошол Өзбекстан, Казакстанга караганда ошон үчүн ал жерде 50-60 миллион ушу жакынкы эле коңшу өлкөлөрүбүздө клиенттерибиз бар туризм тармагына. Алыскы региондорду айтпай эле коёюн, ал өзүнчө. То есть туризм бул универсалдуу тармак, ал бир Кыргызстандын областына, айылына өнүктүрсө болот. Бул тоо туризм, кымыз туризм, альпинизм, бул жанагы көлдөн тышкары, лыжадан тышкары. Экинчи чоң тармак бул кийим тигүү тармагы. Бул дагы абдан жеңил тармак. Анткени швейный машинка коюш үчүн ага көп деле каражат талап кылбайт. Анда кийим тигүүчү машинелер бир $300 тегереги да. То есть бир 10-15 миң долларга жакшы эле цех ачып койсоң болот. Анан жакшы иштетсең эми алар азыркы учурда могу Россия Украина согуш болуп аткан учурда көптөгөн товар Россияга келбей калды сырттан. Ошон үчүн биздин кыргыздын товарына дагы көбүрөөк мүмкүнчүлүк түзүлдү. Азыр ар бир айылга кийим тигүү цехин ачып койсоң болот. Мен канча бир айылда билем, көптөгөн цехтер бар, иштеп атышат. Көбүнчө чүйдө, бирок азыр байкадым, өткөндө Оштодо деле, Баткенде деле көбөйө баштаптыр. Аксы да бар экен. Ал жерде даяр ликала келет, тигет, күнүнө 1000 сом, 2000 сом табат. Тигүүчү. Анан эң жакшысы бул жеңил нерсе, жеңил келип, жеңил кетет. Жүк ташыганга да жеңил. Анан ошо айылда жашаган эжелерибиз ошол жерден эле баласын багып, бала бакчага баласын берип, мектепке берип, анан өзү үйдөн тигип, анан бир атло уюнда саап, огородунда карап, ушуга ылайыктуу тармак да кийим тигүү цехтер. Анан чоң-чоң цехтерди ачып атышат, могу Кулброс, Текстиль Транс деген компаниялар 100, 200, 500, мына өткөндө Кызыл Кыяга 1000 кишилик цех ачыптыр Кулброс компаниясы. Дагы алар көптөгөн компаниялар ачкан атат мен билем. Анткени консультацияга келип кетип атышат. Бул экинчи тармак. Үчүнчү тармак бул айыл чарба. Бирок айыл чарба дегенде бул жөн эле жанагы советтеги көз карашты айыл чарба эмес. Азыркы технологияны колдонуп, суу барбаган жерге жана тамчылатуу системасын колдонуп, керектүү жанагындай витамин, жер семиртик, жана калий, магний, фосфор, тура баарын колдонуп, анан эң сапаттуу көчөттөрдү колдонсо, уруктарды, бул кирешелүү тармакка айланат. Анан ошол жерде көлөм пайда болгондо, ошол жерде өстүргөн нерсени кайра иштетүүчү ишканалар пайда боло баштайт. То есть бул үчүнчү универсалдуу тармак Кыргызстан үчүн. Анан калган тармактар уже ар бир областтын өзүнүн өзгөчөлүгүнө жараша караш керек.
Ошол эле кезде экономиканы айтканда натыйжасыз башкаруу жөнүндө да сөз болуп атат да. Мына жакында эле бул парламентте да айтылды, Санариб министрлигине 4 тармакты берип коюп атат. Булар болсо ушу Шыршов менен байланыштуу, коррупцияга байланыштуу деп атат. Ушул жагынан алганда кандай оюңуз кандай? Эми биз саныбыз өсүп келе жатат. 90-жы жылдан бери биз 3,5 миллион эл болсок, азыр 7 миллионго жетип калдык. Миллиондогон жаштарыбыз бар. Керек болсо ушул билбейм, Нью-Йорк, Лондон, билбейм, Токио, Москва, любой жерде иштеп, чоң ишканаларды башкарып, тажрыйбалуу көптөгөн таза сонун жаштарыбыз бар. Бирок эмнеге барып ошол Шыршовго кадрыбыз такалды, мен эч түшүнбөй калдым да. Анткени көптөгөн жаш кыргыз балдар, кыздар бар. Таза, тажрыйбалуу, дастан болуп, каалаган заводду иштетип кете турган жаштар бар. Бирок негедир бийлик ушу эски, аты булганган, аты ушу коррупция менен ассоциация болгон адамдарды кадр катары алып атат. Бул өтө жакшы эмес көрүнүш бүт жагынан. Элге дагы, сыртка дагы, анан жанагындай цифровизация үчүн дастанды эмнеге кошуп алды, мен эч түшүнбөдүм. Анткени дастандын цифровизацияга эч тиешеси жок. Жанагындай эме курабыз деп айтышыптыр, датабейс деп коет, жанагы сактагыч, маалымат сактагыч базаларга. Бирок ал кыргыз телекомдун өзүндө эле жүздөгөн имараттар бар, каалаганына каалашынча сактаса болот. То есть дастандын ал жагынан, логика жагынан эч тиешеси жок цифровизация министрлигине. Анан жалпысынан эле мамлекеттик функцияга бул жанагындай банк ачабыз, анан банк, современный цифровой банк ачабыз, эми ал кереги жок нерсе да ал мамлекеткечи. Мамлекеттин кыла турган башка толтура иштери бар. Жол куруш керек, больницаларды куруш керек, мына Ошто таза суу жок, көптөгөн иштери бар. Коопсуздук. Ошол эле кезде жана натыйжасыз башкаруу дегенде мына башкаруу аппараттарын 30% кыскартып атат. А ошол эле кезде башка мамлекеттик ишканаларды, башка структураларды да ачып атат. Ушул жагына кандай карайсыз? Негизи мына кечээ эле бир таблица көрдүм. Кайсы өлкөдө мамлекеттик чыгаша көп болсо, ошол өлкөдө жумушсуздук көп болот экен. Мамлекеттик чыгаша аз болсо, демек киреше ишкерлердин өзүнө калып, ишкерлер ошонун ишканаларын чоңойтот да. Эми биз билебиз да, Кыргызстанда жеке ишкана тез эле бутка турат, оңолот, өсөт. А мамлекеттик ишканалардын өнүп өскөнүн 30 жылдык тарыхта жок. Бир дагы мамлекеттик ишкана жок. Мегакомду жеке ишкерден алып алган. Бирок алып алгандан баштап анын кардарлары саны 2 эсе азайган. Темир жол, аэропортту эске албай эле коюш керек, анткени булар монополисттер. Кыргызстанда Кыргыз темир жолдон башка эч ким темир жолу жок. Манас аэропорттон башка бир да аэропорт жок Бишкектин тегерегинде. Бүт мамлекеттик болгон үчүн ал жерде тандоо жок. Эгер мен ойлойм, Манас аэропортунун жанында жеке бир аэропорт болсо, ал давно өнүгүп кетмек, Манас аэропорту жок болуп кетмек. Манас аэропортунун сапаты өтө төмөн. Имараттар эски, жана учкуч паласасы мен билгенимен алдагы өтө эски, алгада алдагы бир 500 миллион долларлык капитал колдук, бир ремонтко муктаж. Ал акча жок. Аэропорт Манас мактанып атат, биз 3 миллиард сом таптык киреше. Тарыхта мындай болгон эмес. Эми бизде 2 жылдан бери чек аралар жабык, Казакстан менен жабык. Россия тарапка бүт Казакстан аркылуу өтчү. Чек ара жабык болгон үчүн айла жок, баары самолет менен кетип баштады. Бул чындыгында пайдасынан зыяны көп болду элге. Ошон үчүн Манастын кирешеси айла жоктон көтөрүлдү. Анткени эл башка жол менен кете албай калды. Азыр болсо күнүнө Кордайдан 5000 адам өтүп атыптыр. 200 канча 1000 ашык адам өтүп кетиптир 2 айда. Азыр деле кезек болуп атат, отпай. Ошол да. Анан кыскасы мамлекеттик ишкана өстү, чоңойду деген жок Кыргызстанда. Андай мисал жок, издесек да таппайбыз. Анан ошол билип туруп эле кайра эле ката кетирип, ошого акча салып, мына мамлекеттик ишкана кыргыз туризм деген ачышкан 1-2 жыл мурун. Азыр жаап салышты. Анткени эч мындай натыйжада болгон жок, башынан эле туура эмес чечим болгон. Ага бир канча 10-100 миллион сом короткон, кайра жабышты жөн эле акча ысырап. Азыр деле мына кыргыз индустрия деп ачышты, 1 миллиард сом, анан дагы бир нерсе деп ачып атышат.
Мен ойлойм, мунун баары сырап, кереги жок. Мамлекет муну менен алыш баш керек. Муну жеке тармак эле бериш керек. Же жана государственно-частное партнерство, же доверительное управление деген инструменттер бар. Мына Казакстанда, Алматыда аэропортту түрк инвесторлорго берип койду. 300-400 миллион доллар инвестиция кыласыңар, жанына жаңы аэропорт курасыңар деп. Биз деле ошол жол менен кетишибиз керек. Анткени аэропортту чоңойто алсак, бул биздин дарбазабыз да. Дарбазабызды чоңойтуп алсак, конок көп келет, турист көп келет. Турист көп агып келсе, ар бир айылга чейин ар турист барат. Тамак жейт, башка нерсе кылат. Бул ар бир ошол Кыргызстандыкына чөнтөгүнө киреше болуп, экономикага плюс болот. А мамлекет тез натыйжалуу башкара албаган үчүн баары эски ойдон турат, дарбазабыз чоңойбойт. Кыргызстанда ошо Бишкекте жана Европа экономикалык кеңеши өткөн атат. Ошол бизде Европалык Европа биримдиги, Кыргызстан Евразия биримдиги Кыргызстанга кандай пайда алып келип атат? Кыргызстан өзүнүн атынан кандай маселелерди коюшу керек азыркы учурда? Эми Евразия экономика биримдигине биз канчанчы жылы 2013-14 жылдары кирип аткандар, мен экономист катары каршы болчумун. Анткени биз либералдуу экономика түзгөнбүз Кыргызстанда. Кара суу базары, Дордой базары, ал жерде 100 миң деген адам өз жанын багып ачкан. Ошолор кыйла эле зыян тартты да, биз Евразия биримдигине киргенде зыян тартып, бирок айла жоктон жаңы шарттарга жараша өзгөрө башташты. Эми кээ бирлер өндүрүш ачканга аракет кыла баштады. Бирок ал деле Евразия биримдиги үчүн эмес. Анткени ал жерде мен көбүнүн тарыхын билем да, 10 жылдан бери бут кийим саткан киши бут кийимди 5 колдой билип калат экен. Кандай жасалат, эмнеден жасалат, сапатын анан карап-карап, мен муну Кыргызстандан деле жасасам болот экен деп, 100 миң, 200 миң доллар кредит алып, акыры жасай башташты да. Ошондо бизде 3-4 адыр бут кийим жасаган ишканалар пайда болду. Бул Евразия биримдигине киргенде эмес, бул тажрыйба топтолуп, сооданын күчү менен соодагерлер өндүрүшчүгө айлана баштаган. А Евразия биримдиги болсо бизге эмне кылмак? Товардын эркиндигин камсыздап бермек. Ушу Кыргызстандан чыккан товар Казакстан, Россия, Белоруссия, Арменияга каалаганда эч тоскоолдуксуз жетиш керек. Бирок 17 жылдан бери бул иштебейт. Мыйзам түрүндө баары ачык дейт. Практика түрүндө иштебейт. Чек аралар жабык. Фуралар күндөп, кээ бирде жумалап очетте турушат кезекте. Текшерүүлөр күчтүү. Мен азыр кээ бир фура айдаган же ушул экспортёр, импортёрлор менен сүйлөшкөндө алар айтат: "Мурун Кыргызстан бажы биримдигинде кире элек кезде биз Казакстанга оңойроок кирчүбүз" дейт да. Тезирээк да кирчүбүз, оңойроок кирчүбүз. Демек ниет, мыйзам бир иш түрүндө башкача болуп атат. Ошон үчүн Евразия биримдигин жалгыз гана бул биздин мигранттарга бир аз плюс болсо керек, бирок ошол деге дагы айтып атышат, өзбектер деле, тажиктер деле алар Евразия биримдигине кирбегенине карабастан кыргызстандыктар да эле сонун эле эркин иштеп жүрүшөт Россиядачы. Демек ал тармакка деле Евразия биримдиги может кереги жок болчу. Бирок Евразия биримдик бизге эмне кылды? Чек арада могу товарлар өтөт, могулар өтпөйт деп анан силердин товарларыңар мындай тигиндей деп бизге көптөгөн шарт талаптарды коюп, мындай кыйла эле бизди мындай жайлатып койду биздин өндүрүштү, сооданы, то есть ал жагынан бир топ зыян болду да. Жана айтылгандай азыр доллардын курсу түшүп атат да, бирок баалар ошол эле боюнча кымбаттаган боюнча эле турат. Ушул жагынан да бааларды да түшүрүшкө болот беле? Биз ушу бир нерсени түшүнүшүбүз керек. Азыркы доллардын курсу бул кандай десек искусственный. Бул реалдуу курс эмес. Мурунку оюн эрежелери менен азыр доллардын курсун ойнотуп койсо, азыр доллардын курсу менин оюмча 100 ашып кетмек. Улуттук банктын учетный деп коет, эсеп пайызы бар ставкасы, учетная ставка МБКР деп коет. Ал мындан бир 2 жыл мурун 5-5.5% болчу. Сом менен азыр 14% чыгарып коюшту.
Мурун банктар эң арзан кредитти 6% менен берсе, 7% менен алыр 14-15%ден арзан бербейт. 2 эмес 3 эсе өсүп кетти. Бул экономикага чоң зыян. Азыр сом менен кредит жок. Сом менен эч ким кредит бербейт, берсе 3 эсе, 4 эсе кымбат берет мурун караганда. А кредити жок, ишканалар өсө албайт. Акча жок, каражат жок, ишкерлик токтойт. Бул мындай нерсе да канчалык пайыз ошол учеттук пайыз жогору болсо, сом менен сомдун курсу ылдый болот. Муну пайызды ылдыйлатса, экономика өсө баштайт, бирок сомдун курсу каалагандай ойнойт өйдөрөк. Биз азыр эмне кылдык? Биз инфляцияны, сомдун курсун кармаш үчүн биз ставканы көтөрүп салдык. Ошол менен экономиканы кысып койдук. Кысып койдук дегенде мурун мындай 1 сом экономикага кирип, скажем, мага мен кредит алчымын бир 10-15% менен сом менен алып, анан ага бир нерсе өндүрүп сизге сатчымын. Анан сиз алып жака төлөйсүз. Кыскасы, бир жылда ошол 1 сом 3-4 жолу чуркап, 3-4 жолу тегеренип экономикадан. 3-4 эсе экономикага тез өнүктүрүү камсыздап берчи да. Азыр биз муну басандатып койдук. Бул экономикага, ишкерлерге зыян тийип атат, бирок курсту кармап турабыз. Мындай айтканда биз курстун кызыкчылыгын ишкерликтин кызыкчылыгынан өйдө коюп койдук десек болот. Анан жанагындай чектөөлөр киргизилди. Азыр банкка барсаңыз $500 көп сатпайт. Обменниктерде деле чоң деген акча жок. Келген долларларды дагы жарымсын сом менен берет, э? Ай, келген доллар, евроны дагы өз курсундан бербейт дегендер да уктум андай нерселерди. Иш жүзүндө көргөн жокмун, бирок уктум. Анан сом рубльга байланган да. А рубльда бизден 5 эсе катуу кармап турат. Рубльдычы курсун. Анткени могул согуштун аркасы менен абдан экономикага зыян тийген үчүн Россиянын алар күчкө салып кармап турат. Алар кармаган үчүн сом да турат. Анткени сом менен доллар бири-бирине катуу байланган, корреляциясы күчтүү. Анткени бизде 50-60% сырттан келген акча Россиядан келет. Мигранттардан, товарлардын экспортунан. Ошондуктан курстун сому мындай айтканда күчкө салган үчүн ушундай турат, бирок ишкерликтерге зыян бар. Ушул эле кезде мисалы мугалимдердин айлыгын жогорулатып жана башка жактарда да айлыкты жогорулатып атат. Бул ушул эмненин эсебинен болуп атат? Ме азыр бюджетте канчалык акча бар жок мен билбейм, бирок менин оюмча кысталыш. Айлыкты көтөргөн жакшы албетте, мугалимдин айлыгын ар дайым көтөрүш керек, бирок ал жерде эки нерсе бар. Айлыктын артынан сапатты көтөрүш керек. Мүмкүн сапатты күчтөтүп, анан айлыкты көтөрсө дагы тезирээк эффект болмок биздин билим берүү тармагыначы. Экинчиден айлык көтөргөн бул сом менен көбүрөөк сомду экономикага киргизип атат, бул инфляцияны туудурат. Бул кайра эле биздин резервтер бар улуттук банкта, ошого басымды көбөйтөт. Эми бул чоң сыноо. Эми көрөбүз. Эми бул жаңы эле болду да, мына 1 ай эле болду. Андан ары кандай болот, эми убакыт көрсөтөт. Эгер бюджеттин, өкмөттүн, экономиканын күчү жетсе сонун. Жетпесе кыйын эле болот. Анда башка мамлекеттик чыгашаларды азайтыш керек. А сиздин оюңузча ушул экономикада прогноз, мисалы жакынкы айларга, жакынкы жарым жылга мисалы кандай болот прогноз? Бизде эки фактор ойноп атат. Айтып атам, биринчи позитивдүү фактор бул элдин саны өсүп атат, өсүп атат, спрос көбөйүп атат. Экинчи жагынан могул Украина Россиянын согушунун эсебинен азыр Россиянын экономикасы зыян тарткан үчүн биз да артынан зыян тартып атабыз, байланып калганбыз. Биз ал жагынан катуу зыян тартып атабыз. Эми быйыл экономика нөл менен бүтөбү же бир аз плюс менен же минус менен бүтөбү билбейм, бирок жакшы эмес прогноздор. Биз ошо башка экономикаларга дагы приоритация кылыш керек, диверсификация деп коет. Кечээ окудум жакшы жаңылык, Кореяга 5000 жумушчуну жөнөтүп атыпбыз. Германияга 200, Англияга 1000ге жакынды жөнөтөбүз деп атат. Ошол процесстерди тездетиш керек. Дубай, Араб Эмираттарына жөнөтсө болот, 1000, 10000 деген биздин. Эми миллионго жакын мигрант сыртта. Алардын жарымын кайтарыш үчүн жок дегенде 500000 жумуш орун түзүш керек Кыргызстанда.
500 bin cümüş orundu biz tilekke karşı kıska mönötü, tüz albayız. Ağa bir 5 yıl, 10 yıl gerek. Oşol vakıttı biz tekke getirbey al migrantlardı. Oşol başka ülkelerge de baralganda yıkılıp şart 500 gerek. Eldar Mırza, sizge rahmat. Ушуну менен поликлиника медиасында медиасындагы маегиште аяктадык. Бизде мейманда коомдук саясий ишмер, экономист Элдар Абакиров болду. Берүүнү мен Айгүл Бакиева алып бардым.